кеңседе жалғыз қалдым. Жоқтан масканы шешіп еле сөйлейін. Түз эфирге шығуымдың себеби жалпы елге, жұртқа болған қайырылым. Саламатсыздарбы. Түз эфирге шыққанға 25 минутқа уақыт таптым. Егер де эфир ұшырында чалулар болып қалса, кішкене қатып қалышы мүмкін. Бірақ қарадан мен түз эфирді уланта берем. Айымка қызым жасатады. Бүгінгі күнде біз мына ушул ынтымак жана ошондой эле күч бирдикте канчалык деңгээлде экенин көрсөтүп атабыз. Болушунча элден келген бир ушундай мүмкүнчүлүктөрдү кайрадан элге туура далектерине жеткирип берүү бул биздин аманат. Мен өзүм баракчам ушул бир гана инстаграмда эле бар экен, фейсбукта баракчам бар болчу, паролун унутуп койдум. Аякта деле бир подписчик жок, эч ким деле. Фейсбуктан, твиттерден эч нерселерди окуган жокмун, бирок мага скриншоттордун жөнөтүп атышат. Ошол келген акчанын жарымысын деле балким бербесе керек Анжелика дегендей. Балким ар бир адам өзүнүн тарбиясынан, өзүнүн кылган ишинен кандайдыр бир жыйынтыктарды чыгарат деп мен айтар элем. Буга чейин ушинтип элдин баягы тамагына колдорун сунуп жеп жүргөндөр балким ошентип жазып аткандыр. Бирок биз антип көнгөн эмеспиз. Калайым калкым, карапайым калкым, өздөрүнүн үй бүлөсүнө жетерлик оокат таап жана башка бирөөлөргө дагы кайрымдуулук жасаганга акча таап берип берешен кол болуп ошол көнүшкөн. Ар ким кандай десе алар өзүнүн абийине жана өздөрүнө калсын дейт элем. Учурда чогулган ар бир сом, ар бир тыйын, мына 50 сомго кээде 5 сомдон деле келип атат, 10 сомдон келип атат. Бирок карап көрсөң 28 миң, 30 миңден түшкөн да акчалар бар. Мунун баардыгын биз мындай тарыхчасын распечатывать этип анан бул жерге баардыгын жазып коюп аткан учурубуз. Комиссия бар. Комиссияда белгилүү Эркен Рыскулбеков жана ошондой эле биз сыйлаган сунуштаган, эл сунуштаган Дастан Бекешев мырза бар жана ошондой эле Элим Барсынбы фондунун жетектеп жаткан Айдар мырза бар, Нурсултан мырза бар, Майназаров. Негизи комиссия түзүлдү. Ар бир акча, ар бир сом кайсыл жакка которулуп атат, кайсыл обсервацияга, кайсыл мекемелерге, кайсыл доктурларга кетип атканы бар жазылууда. Буга чейин биз ушул атайын маскаларды, костюмдарды доктурларга алып аткан жерде азыр эч нерсе калбай калды. Себеп дегенде бизге көптөгөн ошол клиника ачып аткан чоң инсандар дагы кайрылышып атат, мындай доктурлар өздөрү дагы кайрылып атат. Ошолорго даректерин бергенбиз, бирок кийинки дагы завоз келет деген жакшы үмүттө отурабыз. Баардыгыңыздарга кеңешим мына ушундай маска алып, ушундай маска кийиңиздер. Бул жери карарып кеткенге чейин, көпкө чейин кийип жүрө берсе болот экен. Колуңуздар менен кармабаңыздар, колуңуздар менен кармап калсаңыздар сөзсүз түрдө бул жагын жана ички тарабын спирт менен обработкалап бир нече убакытка коюп коюшуңуздар керек. Этият болуңуздар. Албетте биз бир гана ооруган инсандарды карап көңүлүбүздү түшүрө бербестен биз азыр оорубай, бизди колдоп, акчаларды алып келип берип, биз менен биргеликте бизди колдоп, ошол негизи эле биз менен бир жүрүштө кетип аткан инсандардын саны көп экенин көрүп ошолорго сүйүнүшүбүз керек да. Эми ар кимиңиздер өзүңүздөр билесиздер. Чоң рахмат. Бул кандай десем, мен актанган жерим жок. Зачем оправдываться дейсиздер? Миллион, миллиард адам болсо ошончолук коюу пикир болот экен. Биз өзүбүздүн дагы оюбузду айтып коюшубуз керек. Ким эмне десе эмне дей берсин, ойлой берсин десек, алар биздин тарыхыбызды, биздин китебибизди өздөрү деле жазып коет экен. Авторлор аябай көп. Ошондуктан болгонун болгондой айтып атамын. Бүгүнкү күндө ошол концентратор аппараттарга чогулткан акчалардын баягы аппараттардын бир бөлүгү эртең буюрса келгени жатат. Биз аларды таратуу ыкмаларын жолдорун дагы сиздерге
Айта кетелик, ар бир аппаратта номер болот. Биз ал аппараттарды белек кылып баягы Минздравга жолбус ооруканаларга бербейбиз. Биз аларды убактылуу колдонууга беребиз. Биздин ошол аппараттарды элдин аппараты, биз дегеним бул эл. Ошол элдин аппараттарына жакшы кылдаттык мамиле жасап, ага көптөгөн трубкаларды ошол расходко кете тургандагы бир көп трубкаларына да акчаларды азыр камап турган мезгилибиз. Биз аларды баягы колдонууга беребиз. Бул пандемия дагы бүтөт. Бул учурдагы бүтөт. Анан биз ошол аппараттарды буйруса, кайсыл жака беришти, кандай ДЦП менен төрөлгөн наристелер ушундай аппаратка жетпей жатат. Ошол нерселер дагы туура деректерге балким биз бөлүштүрүп беребиз. Ойлобоңуздар, баягы ооруканаларга белекке берип эле калтырып коюшат, ошо менен калып калат деп. Ооба, ар кандай болуп кетиши мүмкүн. Баягы жоопкерчиликтүү инсан башка бирлөрдөн дагы жоопкерчиликти талап кылат экен да. Ошондуктан биз бирден баштап канча аппарат келсе ошончого чейин номер коебуз. Элден келген баягы элдин аппараты деп атайбыз, баларды элдики деп атайбызбы, айтор элдики болот бардыгы. Анан бүгүнкү бул жердеги костюмдарды болсо биз улам спирттен обработкалап, улам бир медик кийсе экинчи медикке кайрадан спирт деп обработкалап берип атабыз. Себеп дегенде жетишсиздик, эгерде буюрса дагы мүмкүнчүлүк болуп калса дагы кошуп беребиз. Мына ушул түз эфирде бүгүн мага Конти Пастри дагы бул жака дары дармекке акча таштап кетти. Ал айымдыкын жазып алдым. Азыр дары дармектин чектерин бардыгын мына биздин тарыхчага коебуз. Ошондой эле Тесоро, Мобилье компаниялары, Эмирекс аткан менин жакшы көргөн эжекелерим, анан өзүнүн элин ойлогон дагы биздин мыкты айымыбыз бар. Бул Айсулуу Тыныбекова бизге суранып ошол сонун маскаларды өзүнүн айылына дагы азыр жиберген атат. Мен азыр күтүп атам, азыр келип калат буюрса. Анан биздин бул жердеги Лика Бьюти бар деп баягы элим барсыңбы менен биргеликте биз барбыз жүрүшүндө. Пандемия учурунда берди штат кылып колдонуп көптөгөн күрүчтөрдү, ундарды бөлүштүрүп салган болчук. Ошол эле жерге азыр эми мына ушундай дарылар келип атат. Мына ушундай гепариндерди шаар боюнча кыдырып ким чыдап кетти? Аты ким? Аттарын айтпай эле мына ушул гепариндерди ооруп аткан инсандарга жеткирип бериңиздер деп суранып чыдап кеткен экен. Биз азыр ооруканага баратабыз. Мына ушулардын баардыгын жеткирип беребиз. Мына ушул туура колдонулган гепариндер көптөгөн адамдардын өмүрүн сактап калып атат. Элестетиңиздер, бир түндө канчалаган көп жоготуулар болгон. Кечээ түндө болсо бирөөнү аябай кеч алып келип калган үчүн эле бир адам баягы көз жумду. Калганын баардыгын сактап калганга жетишти. Бир сонун эжекебиз бар. Бул ошол Интергальпа 1.0 деген дарек боюнча айерде главный врач ооруп калып, өзү ошол ковид менен ооруп атып, башкаларга дагы капельница сайып, башкалардын ден соолугун карап жүргөн жөнөкөй эжекебиз бар. Мына ошол эжекебизге мен ойлоймун, орден бериш керек, чоң бир сыйлык бериш керек да. Элестетсеңиз, оорукана эч доктурсуз калды, анан ошол эжеке өзү доктур болуп өзү дагы ооруган экен. Ушундай дарылардын баардыгын туура назначение алып, ошол жерден эле баардыгына жардам берип, бүгүнкү күндө биздин ошол тамактарды, дарылардын баардыгын кабыл алып, ошол жакта баардык нерселерди карап, бирден жазып бизге отчетун берип атат. Мына ар бир инсан эгерде таза, жоопкерчиликтүү иштесе сонун жыйынтык болот экен. Мен ойлойм, бул күндөр дагы артта калат, баардыгы артта калат. О, я алып келгиле, алып келгиле. Ооба, мына биздин балдар. Элим барсыңбы жүрүшүндө жүргөн Нурсултан Абишев деген сонун бала бар, өзүнүн эки татынакай кичинекей кызы бар, жубайы бар. Бул жерге штабка кош келдиңиздер кайрадан деп Айдар байке, элим барсыңбы да мынакей жетектеп жүрүп баарыбызга сонун даректерди берип жүргөн Адил, мынакей биздин балдар азыр сонун дарыларды таап келишти. Аябай сүйүнүп атам, улам улам дарылар келген сайын кубанып атам. Классно. Лекарств просто не было.
Мы нашли эти лекарства, и, знаете, я так очень радуюсь каждый раз, когда эти лекарства находятся, потому что мы спасаем людей, и это классно, это такое удовольствие, да? Аж прям спишь спокойно. Поэтому я очень хочу, чтобы каждый из вас стал героем нашего времени, и врачи, они просто вот молодцы. Вчера они плакали, увидев нас. Настолько им тяжело, настолько им сейчас трудно. Чирмус, махачер, говорит. Мунда нам дахат зелика. В общем, ладно. Эмоции. Шприц-то был. А как же шприц-то это обкальде? Норсик, молодец вообще. Берге бездеген продуктларды койгон болчук. Буга чейин эмелерди күрүчтөр, помнишь, Адил, да? Сахар, суюк май. Людям раздавали продукты. Мурун азык түлүк алса кадыр болсо, медикаменттер да алып атабыз. Бүт ошо менен эжди калып эле болчу. Ошо менен калып. Ошо менен пандемия өткөт. А, пандемия өтүп ушу менен бир билбейм бир жаман нерсе ушу балалардын баарынан кутуп алычы. Ушунун баарын ыйманыбызды түздөп, бири бирибизди ушактабай, бири бирибиздин жеке жашообузду талкалабай, бири бирибизге ичкүдүлүк кылбаган ушул нерсенин баары бүтөт, ушул нерсенин баары токтойт. Давайте вот самовоспитанием займемся, сами будем себя воспитывать, самодисциплиной займемся все же. А, вот это очень необходимо. Гепарин Белмет. Могу бир упаковка канча. Ай, оркен, эки колдо кармаш керек. Канчага келди бул? Упаковка, не знаю, но одна. Здесь 14 упаковок, 5 флаконов по 5 минут. Ты где нашел их? В городе. Продаются они, да? Которые оказываются, это вот эти вот. Мол, гепарин самый важный лекарство сейчас. Вот там надо. Бириса, бир самолет так гелет, то пизга бюгон чалу пайла куандырште. Адыл мырзага разычылык билдиребиз. Мына ушул Адыл мырзанын демилгеси менен биз ойгонуп баарыбыз аппаратка акча чогултуп баштадык. Мирбек Атабековго рахмат. Ушунчалык ушул нерсе жөн эле элдер жасап коёрун айтышканда биз эми туура колдондук инстаграмды баарыбыз биргеликте. Наки, гепарин мындай көрүнөт. 1165 сомго таптыгы. Болбосо мунун бир эле ампуласын канчага деп чыгатышат эле кечөгүнү. Бир эле ампуласын почти 3 күнгө жетет бир кишиге. Ага. Мол, бир ампуласын 2,5-3 күнгө жетет экен. Мына ушу менен элдер азыр жакшы айыгып атышат. Мына бир упаковкада 5 бар. Биз кечөөн издегенде бирөөсү 220 жогору кеткен болчу. Азыр мынакей 5-өөсүн бириктирип 1165 азыр бүт чектердин баардыгын коебуз. 130 миң сом которулган султандын эмесине. Биса мына. А так келген акчанын бир тыйыны дагы өзүбүздүн капчыгыбызга кирип кетсин деп ойлобойбуз. Себеп дегенде өзүбүздүн табаткан кирешебиз, майнабыз, Кудайга шүгүр, өзүбүзгө жетет бизге келген нерселерди. Кайрадан жеткирип атабыз, бул да болсо. Вот мындай аракет. Дорогие эти тоже мы берем, и тоже кому остро нуждается, ошолор сайттар атат. Велквин. Врачтар өздөрү. Они по 470 или 480 сом, потом мы чек скинем полностью. Канча? 470-480 сомдон. Мына элдерге бекер берип атабыз, бекер сайт берип атабыз. Азыр деген медицина кызматкерлеринин бир бөлүгү үйлөрүңөргө алып барып мына ушулардын баарын сайып берет. Мына могу азитромицин деген жок болчу. Таптык. Бардыгы бар. Бирөөсү 500 сом. Могу жерде канча акча жатат элестетсеңиздер. Жок, башка болуш керек эле. Азаныраак. Азыр чегин берсеңер. Могу 480, наверное, бир коробкада канча турат. Мына бизге молор керек. Дексаметазон тоже внутри. О, дексаметазон. Вообще, ушун көргөндө сүйүнмөй болдук кот эле. Жыргап. Мы две коробки закупили. Перчаткилер бизде түгөнүп калды. Азыр перчаткилер келгенде кийебиз. Биз азыр улам дезинфекциялык мына азитромицин атабыз мынаки. Улам колго. Вот эти в городе тоже нету, но мы нашли по 60 сом всего лишь. Ага. Везде перепродают, но мы в складе нашли, да? Да, классно. Нам сейчас складтан чек скинут. Азы складтан чек келет, она без аны тарыхчага тиркей без сази. Башка чекада 95 сомдон сатып алдык. Вау. А биз 60-тан алдык, э? Биз 60 сомдон алдык. Башка акта 95 сомдон. И вот эти, которые...
дорогие. Бизге докторлар эмне дарыны ал десе, ошону алып атабыз. Россияда, Турцияда кандай дарылар чыккан, элдер эмне болуп айткан, биз билбейбиз. Бизге эмне список келди, докторлар ушуну алгыла деди, биз ошону алып жатабыз. И самолечением вы тоже не занимайтесь дома. Не надо там слушать спиртти жыттагы дегиле, анан соданы мынчалыгын ичкиле деген нерселерди давайте не будем, да? Только врачтар. Аптека ачып албайсыңарбы? Биз аптека ачып не кылабыз? Анча акчабыз жок аптека ачканга. Биз ошол аптекаларды сатып алып туруп, элге таратып атабыз. Все, тогда мы выезжаем, да? Бөрүса. Ой, саламатсыңарбы? Кандайсыңар? Вот, я только что рассказывала, что Айсулу Тунебекова тоже думает о своих. Вот тоже герой. Биздин батыр кыз кандай десеңер, мына ушундай хрупкая, нежная. Милая. Дарылар келди. Да, да. Привет. Молодцы. Кыргыздарда илгери суу менен толтуп. Мына ушундай. Жакшы адамдардын башын жакшы иш гана бириктирет. Касна.